эки миң жыйырма экинчи жылдын жай айларына чейин кыргызстандын эки шаарында бишкекте жана ошто орусиянын миграциялык борборлорун түзүү пландалууда кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин консулдук кызмат департаментинин директору алмаз Иманғазиев бул маселени москва облусундагы сахарова көп функционалдуу миграциялык борборунун жетекчилиги менен талкуулады тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей алмаз имангазиев орус тарапка евразиялык экономикалык биримдикке мүчө мамлекеттердин жарандарына керектүү процедура өтүү үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү өтүнүчү менен кайрылган орусиядагы миграциялык борборлордун жетекчилиги медициналык текшерүү жүргүзүүчү м секторунда шарттарды карап чыгууга даяр экендигин айтты жыйынтыгында мекеме москвада жана облуста жүргөн кыргызстандыктарга саат он үч отуздан он жети нөл нөлгө чейин миграция борборуна барууну сунуштады тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча сахаровада күн сайын беш жүзгө жакын кыргыз жарандары тейленет жана күтүү убактысы орточо үчтөн алты саатка чейин болот